Ардық телегөшілер, референс солантабыз, алғашқы конусымен танышқанға даярбыз. Бізде студияда жөн эле, жашоо жөн эле уланыш керек, бүт бары жөн эле болуш керек, жайлары мамиле түзүш керек. Дал ошол балким ошондой мүнөздөмөдө бул топтор да түзүлгөн жөн эле тобу бизде салмастарбы? Кандайсыздар? Акыркы кездери шоу дүйнөсүндө бир чоң жаңылык бум жараткан көрүнүш десек болот. Көпчүлүктөр сиздердин сүрөттөрүңүздөрдү, клиптериңиздерди көрүп, бул Корей мырзалары окшойт деген ой пикирлер жаралууда, бирок кандай эмес, биздин кыргыз мырзалар азыр шоу дүйнөсүндө алгачкылардан болуп мына ушундай жаңылык жаратып атышат десек болот. Мырзаларды тааныштырып өтсөк, Стэн, Джейси, Норти, Жанат жана Бон дейт. Ан녕хасеё. Саламатсызбы? Кандайсыздар, ден соолугуңуздар жакшыбы? Шүкүр. Кыргызсыңарбы? Бардыгыбыз эле кыргызбыз. Стэн, айтыңыз, бул топко келгенде кандай эмоциялар пайда болду? Какие эмоции у вас были? То есть это даже не передать через камеру. Такие эмоции невозможно как-либо еще передать через камеру, только осязать на себе. Было супер все. Великолепные эмоции. И все. Коротко, четко, ясно. Бон айтсаңыз, мына сиз чачыңызды боёп, абдан стилди кардиналдуу түрдө өзгөртүүгө сиздер калдыңыздар да бул топто. Өзүңүздөрдүн каалооңуздар болдубу же болбосо сиздерге продюсер ушул образды таңууладыбы? Өзүңүздөрдүн макулдугуңуздар менен келдиңиздерби ушул нерсеге? Бул нерсеге өзүбүздүн макулдугубуз менен келдик. Бул нерсе менин каалап жүргөн нерсем болчу. Это моя мечта. Бон. Вот и сбылась. Эмне үчүн Бон? Бон с перевода с французского бон означает добрый, честный и так далее. Вот поэтому бон суховато, бон чуть лучше. Это добрый день. Кыргызча сүйлөйсүзбү, достор? Кыргызча сүйлөйбүз. Албетте. Негизи эле бизде мындай топ болгон эмес, чындыгында шоу дүйнөсүндө бул жаңылык десек болот. Жана бул жаңылыкты ар ким ар кандай кабыл алып атат. Өзүнүн негативдүү пикирлерин билдиргендер дагы болуп атат. Аларга эмне деп жооп бересиздер? Кандай ойдосуздар? Джейси, сиз жооп берсеңиз энди. Аларга жакшы эле ойдобуз. Ар кайсы биздин угармандар өзүнүн оюн калтырганга укуктуу. Биздикине жакшыбы, жаманбы, алар өздөрү кандай ойлосо ошол оюн калтырат. Жакшы эле карайбыз, жакшыларга, жамандарга биз ошолор үчүн өзүбүздүн өнөрүбүздү тартуулап жүрө беребиз. Негизи бул топ кандайча түзүлүп калды? Жана стиль, образ жалпы жөнүнөн алганда бул топтун стилин ким түзүп берди же болбосо сиздер доссуздарбы, кантип биригип калдыңыздар? Мен айтып кетейин. Бул топтун түзүү эң башкы идеясы бул өзүңөр айтып кеткендей эле кыргыз шоу бизнесине жаңылык киргизүү. Жана биздин стиль зип-хоп деп аталат. Бул музыкалык жаңы жанр болуп эсептелинет. Биздин стилибиз, кийим стилибиз боюнча бул элде жок бренд бизге жардам берет. Биздин эң башкы жардамчыларыбыз десек болот, партнерлорубуз. Ал эми музыкалык жактан өзүңүздөр алдыда көрүп аласыздар, бул зип-хоп стиль. Азыркы биздин эстрадага караганда бир топ өзгөчөлүнөт. Сиздерди ким чогултту? Кандайча сиздер чогулуп калдыңыздар? Шуну айтып кетели, бул кастинг аркылуу чогулганбыз. Азыркы учурда биз Серебров продакшндын артисттерибиз. Алим Серебров кастинг уюштурганда биз бардыгыбыз кастинг аркылуу таанышканбыз, жолукканбыз, чогулганбыз. Буга чейин биз бири-бирибизди таанычу эмеспиз. Жанат, Боб Марлиге окшоп турасыз. Көптөр айтышат болчу бул стилде. Бул стилди Алим байке өзү ойлоп тапты мага. Өзүм деле күткөн эмесмин мындай. Өзүмдү жагып атабы? Жагып атат, өзүмдү күскүдөн көрө башкача сезип кеттим да. Мен эмесмин буга депчи. Мисалы, ушул стиль менен үйгө бардык көрдүңүз беле? Үйдөгүлөр кандай реакцияда? Жок, бирок азыр апам тыңдап жатат да. Көрүп жатат. Кандай реакцияда болот? Үйдөгүлөр кандай кабыл алышты бул нерсе? Билбейм, аны эми бүткөндөн кийин жалат го аны, жалбайт да. Чачым эмне болуп калган деп.
ошо Сиз сезип атсаңыз керек, үйдөгүлөр башка бир реакция калып. Жок, негизи үйдөгүлөр биздин жакындарыбыз бизди колдогондо башка эч ким колдобойт. Башка эң биринчи бизди колдоп, ушуга азыркы ушул жерде отурганыбызга түрткү болгон бул өзүбүздүн ата-энебиз. Ушуга чейин колдоп, ошон үчүн ушул жерде группанын ичинде топтун солисттери болуп отурабыз. Балдар, сиздердин музыкалык билимиңиздер барбы? Музыкалык билимибиз бар деп айтсак болот. Ну, полностью болбосо дагы фундамент бар. Биз рэперлер бизге окуткан жер жок да. Өзүбүз тарбиялап, мисалы, ар кайсы жанрлардан алып, мынактан кип-хоп, зарубеж хип-хоп ошол жерден алып өзүбүз үйрөткөнбүз да рэп. Ар ким өзүнүн стилин, өзүнүн ролун аткарат. Айтып көрсөңүздөр, бул топто ким кайсыл ролду аткарат? Мен айтып кетейин. Ар ким өзүнө жооп берсе болот. Макул айт. Мен Бон. Сиз Бон. Группада эң кенжеси болом. Жана мен вокалист, танцор ролду аткарам бул командада. Мен вокалист, бичи жана лидер группанын Лидерсиз. Вокалист и танцор. Мен группанын азыркы учурда Эң рэп барысы эле сулуусу. Азыркы учурда рэп жагынан рэп аткаруучусу болом, анан бичи катарында ушу группадамын азыр. мен Боб рэпер, Марли. Боб Марли, рэпер жана танцор. Кудай буйруса 4-чү вокалист болуп кетишим мүмкүнмүн. Будущее. Сиздер төртөөңүздөр, бешөөңүздөр чогуу жашайсыздарбы? Кандай негизде жумуш алып барасыздар? Контракт түзүлдү? Кандай критерий менен иш алып барып атасыздар азыр? Бизде контракт бар, албетте. Контракт боюнча биз бешөөбүз бир жашоого муктажбыз. Бир жашайбыз, өзүбүздүн графигибиз бар. Графикте би, ыр жана башка ошол артистке керектүү нерселер менен машыгабыз. Биздин убактыбыз ошол бөлүнгөн. Ошол менен эле алекпиз азыр. Сиздерди мисалы абдан чоң жаңылык болду деп атпаймынбы? Сындагандар да болду, колдогондор да болду. Аны менен катар сиздерге ашык болгон кыздар дагы пайда болду. Алар менен кандай болуп атат, кандай мамиле жүргүзүп атасыздар? Алар менен азыр жакшы Instagram аркылуу азыр байланыштабыз. Ошол Instagram менен ошол жерден өзүбүз жөнүндө бөлүшүп, группа жөнүндө бөлүшүп. Кандай каттарды жазып атат, кандай комментарий калтырып атышат? Азыркы учурда бардыгына эле белгилүү болгондой, бул эми актуалдуу тема эмеспи? Корей стили, мисалы үчүн кей-поп жана башка поп стилдер абдан актуалдуу биздин аудиторияга. Анан бардыгына жагып жатат. Бардыгы орусча айтканда положительный. Оң таасир. Көпчүлүгү жакшы ойлорун калтырып атат, көпчүлүгү бизге арнаган кээде белектерин беришет, абдан кубанычтабыз ошого. Терс комментарийлерге кандай туруштук берип атасыздар? Сөз түрдө бул нерсе ар бир көрөрмандарда болбой койбойт. Таң калтырганы ушул убакытка чейин азыркы учурда терс комментарий келе элек биздин. Таптакыр, бүт бары колдоодо. Балким ал көчөлөрдө баса элекпиз, бирок азырынча жок. Сиздер кандай стилде ырларды дайындап атасыздар? Азыр ошо биздин өзүбүздүн бир багыт ачтык, зип-хоп деген. Кыргыз шоу бизнесинде буюрса, ал биздин азыркы эстрадагы ырлардан кичине айырмаланат. Кичине эмес, эми көп эле айырмаланат. Ошол тармакта зип-хоп деген жанрда буюрса, жакшы ырлар чыгарабыз алдыда. Азыркы убакта альбомдун үстүнө иштеп атабыз. Ошондой. Кореяда көптөгөн азыр конкурстар мисалы жүрүп атат, Ошол жака чет өлкөдөн, Кыргызстандан, Казакстандан барган ырчылардын саны көп. Балким сиздер дагы аттанып каласыздарбы? Пландар барбы? Кудай буйруса бар. Турквижн шака баргым келет негизи. Шака в основном. Негизи эле ар бир артист бул кыргыз өзүнүн жерин таанытуу максаты болуш керек. Бизде да андай максат бар. Алдыда эгерде ошондой мүмкүнчүлүк болсо, албетте ал мүмкүнчүлүк менен биз пайдаланабыз. Сизге өзүңүздүн стилиңиз жактыбы? Чачыңыздын өңү бир башкача экен, өзгөчө экен. На самом деле, этот стиль для Кыргызстана что-то новое. Мы хотим внести что-то новое в Кыргызстан и постараемся сделать все, чтобы поменять мышление наших соотечественников. Тебе самому это стиль? Мне да. Да, мне самому очень нравится.
Ата энеңиз кандай көз карашта? Как родители. Туугандарыңыз? Родители потрогали волосы, сперва подумали, это парик, попытались снять, а потом сказал, что перекрасили. И нормально Постричь отнеслись. попытались. Да, постричь ночью я ухватился. К счастью, вы быстро бежите, да? Убежали. Қазақ елінде 91 тобы бар, сөз түрде бұл сұрау сіздерге беріліп келеді болуш керек. Алардан айырмалуу кандай барктуу? Кантип сиздерде алардан айырмаласак болот? Эмнеси менен айырмалансыңар алардан? Бизге эң биринчи тил менен айырмалат. Алар кыргыз тилинде сүйлөшөсүз. Эң биринчиден. Анан алардыкы багыты башкараак биздикине караганда. Биздики кичине башкараак. Башкараак дегенде кандай? Чачыбыз Силерки бир аз узун чачыңар. Жок, узун эмес. Кыскараак кичине. Баарыбыз чачыбыз, кийингенибиз окшош болгону менен музыка жактан айырмабыз бар. Алардыкы башкача музыка, биздики башкача музыка. Сиздерди көбүнчө жаштар карап турат. Жаштарга эгерде коомчулукка чыгып, эгерде ырдасаң же болбосо коомчулукка сүйлөсөң, анда сен сөзсүз түрдө пайдалуу нерсе алып келишиң керек деп коет го. Сиздердин ырыңыздарда мына ушул пайдалуу тарбиялык мааниси бар ырлар ырдалабы? Болобу ушундай ырлар? Албетте. Бул Албетте. Ну, Кыргызстанда азырынча мондай стереотиптер бар. Кыргыз болгондуктан үйдө отурушуң керек, үйлөнүшүң керек, үй бүлөнү багыш керек деген стереотиптер кыргыздарда толтура, особенно южный жактардачы. Сиз кошулбайсызбы бул көз карашка? Бул көз карашка кошулабыз, бирок буну өтө малай түрдө, адамгерчиликсиз түрдө жасалып калган деп ойлойм да. Поэтому тарбиялык максаттар болот биздин немелерибизде, ырларыбызда. Но биздин шоу-бизнестеги стереотипти кичине алмаштыруу максатыбыз. Негизи азыркы убакта үч ырыбыз бар. Үчөө тең азыркы биздин стилибизге, шоу-бизнеске биз келе турган бизди кандай кабыл алат ошол жөнүндө жазганбыз. Элдерге да түшүндүрүп, шоу-бизнес кичине алмаштыруу жөнүндө, ошол жөнүндө жаңы стиль алып келген жөнүндө жазганбыз. Эми буюрса, азыр альбом жазып атабыз деп коебуз. Буюрса ошонун ичинде тарбиялуу дагы, Кыргызстан жөнүндө дагы буюрса жакшы чыгармалар болот алдыда. Кыскасы айтканда биздин ырыбызда ар бир адам өзүн таба алат. Азыркы буюрса сиздерге көрсөтөбүз, ошол чыгарманы угуп көрсөңүздөр болот. Ал жакта өзүнчө саптар бар. Ал саптардан балким сиздер да өзүңүздөр таап калсаңыздар. Сиздер үй бүлөлүүсүздөрбү? Же болбосо контрактта үй бүлө курганга болбойт деген пункттар барбы? Азыр контракттын үстүндө биз ошо контракт аягына чейин аяктамайынча биз ошо кыздар менен сүйлөшкөнгө болбойт. Азыр бүт өзүбүздүн убактыбыздын баарын чыгарма. Сиз үйлөнөйүн деп турат окшойсуз. Жок, азыр биз болгон убактыбыз баарын ушу биздин чыгармачылыкка, ушу элдерге тартууга атабыз. Контракт бүткөнчө буюрса кыздар менен сүйлөшмөй жок. Чыгармачылыктын үстүнөн иштейбиз. Эфирибиз аягына келип жетти, бирок акыркы суроосу берип калалы. Балким орой болуп болуш керек. Эркек болгондон кийин бир аз орой, бир аз кулп мүнөздүү болуш керек. Сиздердин образыңыздар өзүңүздөргө назик сезилбей элеби? Жок, бул биз азыр актуалдуу нерсе кылып жатабыз. Негизи биз жашоодо кадимкидей эле адамдарбыз. Көчөдө, бирок бул биздин образ. Негизги биз элге тартуулап жаткан образыбыз. Актуалдуу нерсени эмне үчүн биз кыла албайбыз? Эгерде бул нерсе актуалдуу болсо, биз албетте аны кылабыз. Сахнада гана бул образ. Ар бириңиздер өзгөчө, ар бириңиздер уникалдуу, индивидуалдуу экенсиздер. Карап эле, сүйлөшүп эле отургум келет экен, чындыгында. Чоң рахмат, таңыртэ келип, абдан кызыктуу маек куруп бердиңиздер. Сиздерден дагы көптөгөн жаңылыктарды күтөбүз. Сиздерге да чоң рахмат. Биз дагы ушакка келгенибизге абдан кубанычтабыз. Рахмат. Анда сиздерден чыгарма болсун. Угабыз? Сахнабызга айтып берсеңиздер болот. Ардактуу теле көрүүчүлөр, жөн эле тобу сиздер үчүн азыр жакшы бир чыгармаларды аткарып берет. Кыргызстан шоу-бизнес чөйрөсүндө алгачкы өзүнүн стилинде жаңы группалардын, топтордун бири деп айтсак болот. Кандай дейсиң? Туура айтасың, жаңыдан өсүп келе жаткан жаш өспүрүмдөрдүн биз табитин эстетикалык, табитин тарбиялайбыз деген амбициялуу мырзалар десек болот. Өзгөчө стили менен алдыңкы мүнөттөрдө сиздер үчүн Стэн, Джейси, Норти, Жанат жана Бонбондор бир керемет чыгармаларды аткарып беришет. Сен күтүп атасыңбы чыдамсыздык менен?
Ооба, кыч деген аталган таңкалыштуу жана кызыктуу чыгармаларды бир силерге аткарып берет. Ардактуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөрдүн жеке оюңуздарды калтырсак болот. Бул нерсени жыйынтыктоочу сөздөрдү азыр сиздерге 5 ырчылардан, бийчилерден, рэперлерден турган ырчылар сиздерде жакшы бир чыгармаларды аткарып берет. Кандай ойлойсуздар? Дал ушул топ биздин шоу-бизнес чөйрөсүндө, кыргыз шоу-бизнес чөйрөсүндө турукташтырып калабы же жокпу? Мен укканча бир көр деп коет эмесби. Келиңиздер, биз эртеден бери кеп кылып аткан топтун чыгармасына азыр назар салалы. Ийгенди элбек жаш мырза келбеттүү заманбап мырза убада сөзүн укканда ойлойсуң кандай так мырза. Bang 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 кирип келдик шоу-биз хич бул мен Дәрбо алмашқанға шоу-биз Дәрбо алмашқанға бул биз Жетемін алысқа бикти бантам Жетемін алысқа жүрің бантам мен Көпсіз көңілгө жеткенім бар білгейм Ақтан жақындарымның ішін Чыдай албаймын дан артык Канча жыл мен өзүмдөн жүрдүм качып Бут тосуп келгендерге рахмат, рахмат Тайып жыгылдым, өдүрүлүп кеттим басып Sözümü çetmesen bul babulgam Bilmesen ekerde bul tabultayım Bir aldığına gelemi be Yalamın olman gelgende jetmeysin Jetkenden gelge bilemin men Aytma Şow biz menen aytar Jaradım жаңылап чыгабыз тек Жана башкадан мен өзгөртөм Кызыл жашыл көрүнөт көзүмөн Эмне деп салдым Fireball Menim bir bagıtqa gitkenге sendayım ol Fireball Menim bir bagıtqa gitkenге sendayım ol